Башыбызды кесип алсын, жаныбызды алсын, бирок көкүрөктө, жүрүндө чындыкты эч качан сулуп ала албайсыңар. Тергөөчүлөр, прокурорлор, соттор, угунуш этесиңер, мыйзамды сактамыш этесиңер, каалагандай кылып атпайсыңарбы? Кана Кыргызстанда мыйзамдуулук деген? Эч кандай жок. Тергөөчү тиги жөө келтирип атат, оор кылмыштар кылган деп. Кайсы оор кылмышты кылды? Алып туруп өз пикирибизди айталы, керек болсо таасир этип, митинг, акцияларды өтөлү, депутаттарга таасир этели, президенттин чечимине таасири болсун деген үчүн кылмыш кылдыңарбы? Кыргызстанда бүгүн, урматтуу судья, конституция жок. Столуңардагы алдыгы тиги жазык кодексин, конституцияны, Кыргызстандын гербинен желекти чыгарып салсаңар да жарашат. Мантияңызды чечип, алды формаңызды чечип туруп, чечимди чыгарсаңар да жарашат. Менин башка айта турган сөзүм жок. Мен билем, бүгүн камайсыңар, билем, бүгүн узатасыңар, бирок бул күндө өтөт. Кудай буюрса, кийинки колу таза бийлик келгенде баарыңар бирдей жооп бересиңер. Бул башка кылмыш ишинде эмес, бул октябрь окуясында мени соттогондой эмес, бул жерди берген үчүн силер жооп бересиңер. Жок дегенде тарых алдында жооп бересиңер. Тарых алдында мына Жапеков, судьялар, прокурорлор, ар бириңердин атыңар китептерге жазылат, ар бириңердин атыңар тасмаларга жазылат. Биздин үйдү тинтүүгө алып, таң атпай балдарыбызды ойготуп ыйлаткан мына опер балдар, баарыңар тарых бетинде калдыңар, кылмышкер катары жазыласыңар. Ошондон корккон жоксуңар. Бүгүн мен айтар сөзүм жок. Мен бир гана өтүнүчүм бар: эртерээк убакыт албай чыгыңыз дагы, кайра келип дайыр протоколуңузду окуп коюңуз. Рахмат.